Туугандар, ассалому алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр! Мынакей, сиздер издеген кунажын бука уйлар ол сарайда сатылат, достор. Мына, бүгүн 25 май 2026 жыл, Чүй облусу, Москва районуна караштуу Петровка айылындабыз, достор. Видеонун жүрүшүндө бир четтен маалымат беребиз, достор. Лайкты басып, колдоп туруңуздар. Ким бука кунажын эртең курбандыкка издеп атса же болбосо мал кылам, кармайт элем дегендер болсо, бөлүшүп кетиңиздер, достор. Лайкты басып, колдоп туруңуздар, биз бир четтен маалымат беребиз. Ассаламу алейкум, байке, кандайсыз, жакшысызбы? Так, бул жерде общий канча баш бул кунажын бука уйлар? Общий 119 баш. Общий 119 баш, а? Мынакей. 13төй бука. 13ү бука. 14, 15 уй. 14. Калганы баары. 15 уй, калган баары ондо болгон кунажындар, э? Ооба. Жакшы. Так, бул кунажындардын жаштары кандай болуп калат эми азыр? Жерде основной 2 жаштан өйдө. Основной 2 жаштан жогору, э? Мына, ондо болгон кунажындар экен, достор. Жакшы. Так, булар байланганына канча болду эми, качан, көптөн бери турабы бул? Көптөн бери турушат булар. Буяка киргенине канча болду ошондо? Келгенге бир 5-6 ай болуп калды го. 5-6 ай болуп калды. Жакшы. Мына, көккө чыга элек экен булар, достор. Ондо болгон саман жейт экен только. Көрдүңүздөрбү, курмандыкка мощный ондо болгон кунажындар, достор. Бул караңыздар. Так, эми арасында момдо болгон уйлар бар экен, а? Бул уйлар саанбы, кандай булар эми? Булар эми саалдайт бизде основной откормдо турушат. Бүт баары откормдо турат. Ооба. Уй кылса болот. Уй кылса да болот. Жакшы, баарынын жеп ичиши таза. Жеби ичи баары таза. Ондо болгон кунажын уйлар, достор, караңыздар. Так, кунажындардын жаштары кандай дедиңиз эми булардын? Эң кичинекей. 2 жаштан өйдө да. 2 жаштан өйдө, могулар 2 жаш болуп калат. А булар негизи каяктын малдары? Баары основной местный жерден же. Местный, чүйдүк, а? Мондай чүйдүк экен, достор. Бул Казакстан же болбосо Россия же болбосо Нарындан келген эмес, бүт баары чүйдүк экен, достор. Жеп ичиши таза. Мондо болгон швиц, көрдүңүздөрбү, швицтер бар мондо болгон. Так, могу голштинка окшойт. Ондо болгон породалар, уй кылат элем деп кармагандарга дагы болот экен, достор. Мына, 119 баш общий. Так, булардын эми примерно живой вестери кандай болуп калат экен? Живой вестердин? Могул, мисалы, эң кичинеси, могул кичинекейлер канча чыгып калат? 200, 250 чыгабы могу? 200, 250ге чейин барат го. А эттери канча чыгып калат эми? Эттери основной жерде 180ден өйдө. 180ден жогору дагылар, э? 150, 160 килограммда. А булар бооз эмес, боозу жок арасында? Боозу жок. Бүт бар. Курбандыкка. Кысыр. Ооба, бүт баары кысыр. Курбандыкка. Тоого барбайт, тоого бердин эле. Откорм. Откормдо турат экен, достор. Ондо болгон уй кунажындар. Жакшы. Так, булардын эми баалары, эң кызыктуусу баалары. Баалары канчадан болуп калат эми? Баалары берден 100дөн жогору да. Эң арзан эле 100, канчага чейин? 100, 190, 200гө чейин. 190, 200гө чейин. Булар уйлар ошончо, 200, э, где-то? Жок, кунажын да бар да. Кунажындар. А могу уйларчы, уйлардын баасы кандай болуп калат? Уйлардын Могу уйлар экен. 200гө чейин. 200гө чейин, а? Булардын да баасы, мына. Өйдөлүгү бар. Ондо болгон чоң уйлар экен. Мына. Так, бул через вес канчадан сатылабы алар, союп алып кетсе, мисалга, могу уйлардан кунажын ушул жерде? 700, 700дөн, 720. 700, 720 болуп калат, а, баасы? Мына, килограммга 700, 720 дейт, достор. Ондо болгон семиз уйлар, мына. Так, эми булардын бүт баары эле баягы албайт негизичи. А варианттары барбы эми? Мисалы, кээ бири акча жок, башка нерсеге алмашам деген жолдор барбы? Вариант Мисалы, алмашканда. Машинеге, жер, үй дегендейчи. Жок, андай жок. Вариант жок, а? Только акчага. Только акчага. Рубль, доллар боло берет. Рубль, доллар боло берет. Так, момундай болгон уйлар, достор, семиз. Могу, мисалга, могун эт канча чыгып калат, мисалы, сойгондочу? Мисалы, бир 280, 270 килограмм да. 280, 270, минус плюс, может, 300 чыгып калаттыр, э? Ооба. Мынакей, достор, момундай болгон, могу жакшы кунаж. Могу сойгонго могулар жалко да, например. Могу арасында симментал, момундай болгон швицтер да бар экен, достор, мына. Опа, мына бельгийцтер да бар экен, достор. Көрдүңүздөрбү? Могу арасында породистыйларды алып, тандап алып кетсе, терип боло береби ошону? Боло берет. Сата бересиңер, э? Сата беребиз. Мисалы, бельгиец мына. Могул кайсы экенин билбедим, бирок могул симментал, могул ангус, могул да симментал экен, достор, мына. Может, монбельярдпы? Көрдүңүздөр, токол, свет. Аны дагы сатабыз дейт, достор, мына. Жакшы. Так, могул букалардын баасы кандай болуп калат? Баары эле бирдей кетеби ушундай? Ооба, букалар кичине, может, кымбатыраак болуп калышы мүмкүн. Булар дагы веске бере бересиңер? Веске бере. Через вес, а? Муну дагы беребиз дейт, достор. Арасында 12, 15 баш бука бар дейт. Мындай болгон швицтер, достор, көрдүңүздөрбү? Мына. Жакшы. Так, могу 10, 15 баш бука бар дедиңиз да бул жердечи. Булардын баасы канчадан ошондо? Баасы, мисалы, могул швиц, монда болгон кара букалар бар экен, мына. Көрдүңүздөрбү? Баасы канчадан канчага чейин? Или круг эсептейсизби? Булар да ичинде бар да, баары бир определенный баасы менен келип, тандап сүйлөшүү жол болот да. Определенный баасы бар дейт, достор. Келип, көрүп, анан тандасаңыздар, баасы чыгат дейт. Так, булар да через вес кетет, э? Ооба. Сатылат негизи. Сатылат. Жакшы. Эми доставкасы уюштура аласызбы, доставканы? Доставка бар. Мына. Могу чоң бука экен, достор. Доставкасын уюштурасыз Кыргызстан боюнча. В основном Чүй. Чүй, основной. Основной. Чүй дейт, достор. Мынакей. Башка жерге алып барбайбыз да. Монда болгон букалар экен, достор. Бул букалардын жаштары кандай болуп калат ушунда? Бул жерден полторашкалар бар, 1 жаштык бар. 1 жаштан бар. 2 жаш, 2,5 жашка чейинби же? Ооба. Тетиги ала бука 2,5 жаш чыгып калат да. Мынакей, монда болгон бул жагы дагы кунажын. Кичинекейлери бул жакта экен. Монда болгон жылтырайт, семиз. Жеп ичиши таза дейт, мына. Ошон кунажындар сойгонго жалко, достор. Так, ушундай маалымат. Мен сурап алган сурооду, номерди калтырам бул жерге. Чалып, толук маалымат алсаңыздар болот. Биз видеону аяктайбыз. Лайкты басып, колдоп кетиңиздер, достор.